Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 12 январь 2025 жыл. Мен сиздерге мына ушундай 103 сериядагы төрт этаждуу домдон, болгондо дагы төртүнчү этаждан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Дареги ХБК. Домдун адреси болсо Салиева 45, серия 103. Сатылуучу квартирабыз ушул подъездде, төртүнчү этажда, угловой эмес, крыша жабылган и камералары дагы бар подъезддечи. Домдун алды кенен, мына жактарга машинаңыздарды токтотуп кое бересиздер. Мындай беседка, детский площадкалар дагы бар экен. Караңыздар, жакшы жери мына, жакшылап угуп туруңуздар. Эми машина турат го, мына машиналар тизилип. Бул Салиева көчөсү. Демек, Салиева көчөсүнүн эле боюнда бул домчу, сонун жерде. Мына домдун артына өтсөңүздөр, Дакар автомойкасы и Ак Ниет супермаркети жайгашкан. Сонун жерде, туугандар. Жүрүңүздөр, квартираны көргөзөйүн. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган эки бөлмөлүү квартирага дагы келип калдым. Мен айткан подъездге кирип, төртүнчү этажга чыксаңыздар, ушул эки бөлмөлүү квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Крышасы жабылган, мына суу өтпөйт, потолокторунан билсеңиздер болот. Угловой эмес, эки бөлмөлүү. Бул жак болсо спальный комната, нары жак конок бөлмө и мына жакта санузели, анан кухнясы. Техпаспорту бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, отопление центральный, газ мощный иштейт, суу, свет баардыгы бар, кыжылат болбоңуздар. Бул жак конок бөлмө, буюм тайымдардын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Мисалы, бул жакта мына шкаф бар экен, диван бар экен, туугандар. Ал жагын ошо ээси менен сүйлөшүп аласыздар. Занавескалар илинген, айнек эшиктери пластик. Күн көйбөйт, азыр как раз күн тийген моментке келипмин. И балкону бар, 103төрдүн кичинекей балкону болот. Ушундай сонун экен. Потолоктору да таптаза болуп турат. Жүрүңүздөр, негизи төртүнчү этажда эле жакшы. Бул жак болсо спальный комната, ата энелердин уктоочу бөлмөсү деп коем. Жакшы, мына көрдүңүздөрбү, сонун квартира. Эми жүрүңүздөр, санузел, кухняларын көргөзүп, анан баасын айтайын. Азыр баарыңыздарга баасы кызык. Бул жак кухня, жеңелерибиздин офиси деп коем. Мына бүт баардыгы даяр, келесиздер, жашайсыздар, кудай буюрса. Так, кухняны көргөздүк, эми бул жака чыгайлы. Бул жак санузел, ванна, туугандар, баардыгы ушул жакта, көрдүңүздөрбү? Лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Ээсинин номерин экранга жазып койдум, өзү менен чалышып, WhatsAppтан жазышып сүйлөшөсүздөр. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 58 500 долларга бааланды и бул айтылыш баасы, түшүрүп берет, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Мектептерге, садиктерге, магазиндерге деги эле маршруттук каттамдарга, Салиева көчөсүнө мындай сонун жерде жайгашкан, баардыгына жакын да.